көрөм да, мындай жаман ой жок. Акыркы күндөрү мындай, эми билбейм, мен деле бир 80ге чыгып калдым, карындаш, мен деле карыдым. Көп осуруп калдым да. Неден, неден? А? Неден? Көп осуруп калдым, көп. Болдуңбу уже? Салам алейкум го. Да, салам алейкум, ооба, тура эле. Болду. Көп осуруп калдым. Салам алейкум, тура эле айтасың, салам алейкум. Анан салам алейкум. Тура эле, салам алейкум. Тура эле. Бас. Артисттерди азыр эме, сахнага чыгып, артисттер эми ырдагысы келбей ырын өлтүрдүңдөр андай. Хөт! Күйдүм, бир гана күйдүм. Хоп! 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 Андай мода кылып алышкан. Бүт өлтүр. Азыр артисттер сахнага чыкпай коюшту, ырдабайбыз деп атат. Артисттердин баардыгы. Берметтим ай, берметтим. Берметтим ай, берметтим. Ху деп коет дагы. Берметтим ай, берметтим. Ху деп коет. Я больше не буду материться, я буду только с уважением поднять свой контент. Я Контент. Вот Акбала, вот Акбала сегодня. Мына контенти жок эле, мына 1000 адам отурат, контенттин кереги бар. Сага ишеничтүү адамдардан бирөөдөн өткөрүп айтчы, Акбал аканын лайкы канча деп турат деп карап койсунчу, 1 600 000 деп өтүп айтып койгочу. 1 600 000. Контент, контент, контент. Артисттердин баарын шарманда кылып бүттүң. Берметтим ай, берметтим деп коет. Вот сейчас вы сегодня заметили, я ни в одном месте не матерился. Нет, я не вижу. Я теперь сделаю очень грамотно, очень четко. Если Ана, бул эми азыр бул жетим ойлоду, эми орусча сүйлөп актив кармайм, адамдар топ. Орусча сүйлөмөктү бул жетим, хохолчо сүйлөсөң, анан бүттүң. Бүттү. Болду, все. Кетиш керек, родной, тиктокду удалить этип, уходить надо, пора уже. Все. Жениться Вот. надо. Да. Вот сейчас, смотрите, три раунда играем сейчас и увидите. Вот у меня сейчас серьезные люди сидят, сидит у меня. Вот три раунда. Вы потом, ну, Биринчи билип алайын сен жөнүндө, анан акыл үйрөтөм. Канчанчы жылкы болосуң? 1750-жылы 33-мартта түнкү саат 10:30да төрөлгөм. Марста төрөлгөм, бирок өскөн жерим Юпитер. 1000, так, 750 төрөлсөм, 1850-жылы Кара Кулжага келип жашап калгам. Прописка Кара Кулжада азыр. Булар ушинтип атпайбы? 2024-жылы 22-декабрда касатка менен 10 күн кармаштым Кара деңиздин астында. Азыр 15 күндөн бери грипп болуп ооруп, мына плечодо касатканын азуу тишин алдырганга эртең 7:30да Антарктидага учам. Мына кривой плечо иммунитетин түшүрүп атат, мына касатканын азуусу. Эй, кыскасы, адам болбойт экенсиңер силерчи. Кыскасы, адам болчу да эмессиңер да. Күлөт да кайра, күлбө, Бауыржан амай. Күлкүлүү нерсе айтпай элем. Э, Жаныш, мени карасаң, мен сага бир суроо берейин да. Эгер ошол суроого жооп берсең, анда акылдуу болосуң да. Эгер жооп берсең. Эгер жооп бере албаса, Сенден бир акылдуу суроо да чыкпайт, Бауыржан. Сенден акылдуу суроо да чыкпайт. Исхак Раззаков өлгөндө кайсыл жерге көмүлгөн? Сенден акылдуу суроо да чыкпайт, Бауыржан. Исхак Раззаков өлгөндө кайсыл жерге көмүлгөн? Бауыржан, сенин сурооң дагы, сенин сурооңо да жооп бербейм менчи. Сен менин суроолорума жооп бергин. Мен аны билбейм, ачыгын айтайын. Аны билбейм. Исхак Раззаковду чыккынчы, саткынчы деп өлтүрүп, Орусияда көмүлгөн. Мына кечээ Акаевдин заманында Кыргызстанга алып келип, Бауыржан, Кыргызстанга көмүлгөн. мен Эми кара. билгенди сен билбейсиң, балким сен билгенди мен билбей калышым мүмкүн. Бул жерде силердин кылыгыңар жөнүндө сөз болуп атат. Эмне эле сөздү буруп атасың? Жок, сен карасаң, эми мына билимиң жок болсо, акылың жок болсо, кыргыздын улуу залкары Билим, Кудайга шүгүр. Исхак Бауыржан, Раззаковдун кичине бир тарыхын билбесең, анан кайсыл акыбалыңа келип акыл үйрөтөм деп Бауыржан, атасың? сага бир эле суроо берейинчи. Мен сага бир суроо берем, ошого жооп берсең, Анда молодец дейм. Жети жерде сегиз канча? Жети жерде сегизби? Так, жети жерде сегизиң 49, 49. 56 болот, 56 болот. Жети Неме? жерде. Жети жерде жетиң 49 экен, ооба, туура эле. Жети жерде сегиз дедиңби? Анан эмне болуп атасың сен, көрдүңбү? Жети жерде сегизиң 56 болот, туура. Билбейсиң да, анан бирдеке жаттап алып, мага суроо берип коесуң. Туура, мен жети жерде жети деп угуп алыптым. Туура, сеники туура. Эми, Бауыржан, көрдүңбү, таблицаны билбейт экенсиң дагы, анан билимиң жок дейсиң. Өзүң Таблицаны бирдекени жаттап билем. алгансың. Азыр мен жаттап алган нерселерди айтсамчы, Бауыржан, уят болосуң да. Жок. Жөн элечи. Дагы бере бер суроону, дагы бере бер. Сегиз жерде сегиз канча? Сегиз жерде сегизиңби? Так, 64. Жаман кечке ойлондуң го, Бауыржан, жаман кечке ойлондуң го. Кечке ойлонсом дагы, туура жооп берип атам да. Сен акылга өтчү, кантип мени акыл үйрөтөсүң мына сен? Макул. Акылың. Кыскасычы, Бауыржан, мындай да, сөгүнбөй эле койсоңор, мен силерге жаман оюм жок. Мына кудайым турат үстүмдө, бир жаман оюм жок. Сөгүнбөй эле алып баргылачы эфирлерди, суранам. Жок, мен сага, мен азыр сөгүнүп атамбы? Жок, не, менден бул эфирден сырткары сөгүнбөйсүңбү, Бауыржан, сөгүнбөйсүңбү? Сага бир суроо. Азыр сага келип мен апаңдан сөксөм, сен кандай жооп бересиң? Эмне дейсиң? Мисалы да, мен сага пример келтирип атам, суроо сага. Мен сага келдим, сен жакшынакай отурасың. Мына сага келип алып, апаңдан сөгүп, намысыңа тие турган жаман сөздөрдү айтып сөксөм, сен кандай жооп бересиң? Ошондо силер ой, айт, ой, неме деген турасыңбы ошондо? Мени сөккөн учурда гана сөгүнөм деген атасыңбы, Бауыржан? Сен суроого жооп берсең, сен жакшынакай Сен отурасың. ошенткен турасыңбы? Качан мени сөккөн учурда гана сөгүнөм деп актанган атасыңбы азыр? Менин суроомо жооп берип койсоң, сен жакшынакай отурасың. Мен келдим, сенин апаңдан сөгүп, жаман намысыңа тийген сөздөрдү айтып атам, сен кандай жооп бересиң? Бауыржан, ошо негизи элечи, могу Тиктокко ошо сөгүү угуп атпайсыңарбы элдерденчи? Кирбей эле койбойсуңарбы анда? Силер просто постоянно эл жек көрүп калган, силерди сөккүлөй берет да, силерди сөккүлөй берет.